24 июнда окуучулар менен катталган жол кырсыгы ушул унаа менен жүз берген. Анда окуучулар катуу ылдамдыкта келе жаткан унааны башкара албай жол четине чыгып кеткендиги айтылууда. Кырсыктын акыбети мынтип автоунааны таптакыр жараксыз абалга келтирди. Эң башкысы унаадагы эки окуучу тең ден соолугуна жабыркап, бирөөсү үй шартында дарыланып жатыптыр. Катуу жаракат алган болсо Ош облустук ооруканасында жатат. Дарыгерлердин билдиришинче сынган жерлери бүтөлүп операция жасалды. Эми абалы жакшы бойдон калса 10 күндүн ичинде жооп беришет. Жалпы абалы болгондо оор, себеби ушуп мозгу деп коет, бул мээз чайкалып турам алган, андан башка дагы жагы үч жерден сынган и бүт денеси эзилген да, ушуп. Бул кырсык боюнча Карасуу райондук ички иштер бөлүмү тергөө иштерин баштады. Алгач унаа ээси суракка алынып, окуучулардын айдоочулук күбөлүгү болгон үчүн ижарага бердим деген көрсөтмөсүндө. Себеби транспортту башкарган окуучу быйыл 18 жашка толгон экен. Ошондо айдоочулук күбөлүгүн алган болушу ыктымал. Ал эми балдар ден соолугунун калына келе электигине байланыштуу үн катышы элек. Ата энелери дагы көрсөтмө бергени убактынча каршылыгын билдиришкен. Биздин алгачка алган маалымат боюнча негизи өзү эле экен да бул. Анан башка алынган же дагы 2-3 машина автоунаа алынды деген андай версия карала элек. Жана ошондой эле мектеп мугалимдерине дагы иликтөө жүргүзүлүп баштады. Шаардык билим берүү башкармалыгынын кырсык тууралуу кабары бар, бирок ошол эле учурда мугалимдердин бул окуяда күнөөсү жок дешүүдө. Анткени ошол күнү окуучуларга шаан шөкөтсүз эле аттестаттарын берүү узатышкан экен. Ошондон тарта класс жетекчи окуучуларга жооптуу милдетинен кутулган. Андыктан мугалимдер милициянын сурагына барышпай турган болду. Иш бүткөндөн кийин, тос аттестат алгандан кийин убакытты карасаңар, алар эртең менен аттестат алып атат, ал эми окуя кечке маал болуп атат. Туурабы? Кантип биз жооп беребиз? Ошон үчүн мен ойлойм, бул жерде городское образование эч кандай мээр принимет эте албайт. Жол кырсыгы катталган күнү эки окуучу дагы башка классташтары менен унаада сайраңдап жүрүшкөнү айтылууда. Тагыраагы унаалар менен жарышып баратып кырсыкташы ыктымал. Бирок бул маалымат азырынча тактала элек. Тергөөчүлөр иликтөөнүн акыркы жыйынтыктары менен кабардар кылып турушат. Эми облустук ички иштер бөлүмү 18ге толо элек балдардын арасында түшүндүрүү иштерин жандантууну баштайт. Белгилей кетсек, Ош шаарында 3 жылдай убакыттан бери мынтип окуучулардын катышуусунда транспорт кырсыктары катталган эмес.